Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, урматтуу өлкө башчылары, район башчылары, облус башчылары! Согуштун башталганына, граждандык согуштун башталганына бүгүн үчүнчү күн болуп баратат. Кыргыз тараптан бир дагы ок чыккан жок. Мен бул айылдын тургуну эмесмин, башка айылдын тургунумун, бирок айла жоктун айынан тышым жалын, ичим чок болуп келдик. Биз атайык десек, бизге уруксат берген жок. Биз жолдон азыр үч тосмодон өтүп келдик. Биринчисинен алдып өтүп, экинчисинен качып өтүп, үчүнчүсүнөн дагы качып өттүк. Бизди нар жактагы элди өткөзгөн жок бул жака. Биякта туруктуу дейт, бирок абал туруктуу эмес экен. Азыр жарым саат мурда бир балам буту катып кетти. Бул бийлик же бизди Арка Достуктун жерин тажиктерге берген атабы, же, урматтуу Камчыбек Ташиев, сиздин оюңуз башка жактабы? Бул жакта ушунча эл кыйналып атса, канча эл үй тонолду, канча деген жер, канча деген мал тонолду, же бул мамлекеттин байлыгы эмеспи бул? Ким жооп берет? Ким жооп берет буга? Мына эң жакшы бир маселе менен бир нерсени айтайын. Ушунча биздин мамлекеттин алсыздыгын, мына жерде бир Бешкентте суу сактагыч турат, ошону жардырып койсок болбойбу? Ошого дагы күчүбүз жетпейби биздин? Ошону жардырсак, булар таза суудан куруйт эле го. Бизди канча, 93 үйдү күйгүзүптүр. Мен азыр санап келдим, алар максатта 93 да үйдү күйгүзүптүр. 93 да үйдү ар бирине 300 миңден эсептесең, канча акча болот? Ушунча элдин же кадыр баркы жокпу мына бийлик үчүн? Же буяк не, өгөй бала болуп калдыбы Кыргызстанга? Шайлоодон анан бияка бүт баардыгы жерде 120та депутаттын бири дагы келген жок. Же бир депутат келдиби? Эч ким келген жок. Аким баш болуп отурат, жок, биякта абал туруктуу деп. Туруктуу эмес, урматтуу туугандар, урматтуу бийлик өкүлдөрү. Мына эл кесип өткөн. 120та депутат өткен, бири калбай келиш керек. Могу чек арага ошолор тизилип турсун, ок жеп, октун жытын көрүп. Мына порох жыттанып турат. Мына Достук айылы. Айылдын патшага түшө албайсың. Же жалганбы? Ким түштү айылга бара алат? Эч ким. Биз баардык өтө албадык. Чындыгында өтө албадык. Ар 10 метрде бир тажик солдат, бир тажик танк турат. А биздин буякта танкисттер келген, танкисттерге команда жок экен. 3 күндөн бери команда жок туруптур. Булар команда жок болсо, эмнеге келди? Сөлөкөтү келдиби? Же көргөзмөгө келдиби? Болбосо элди коюш көрсүн, элдер кирип атсын, мергенчилер өздөрү.